саламатсыңарб балдар Бүгін силер менен 9 тогузунчу класстын химия предметин андан ары оқып үйренуіні уланталык анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасын көңүл қойып жазып алсыңар Сабақтың темасы альдегидтер Бұл сабақта сілер альдегидтер жөнүндө түшүнүк алып алардың классификациясы менен таанышасыңар чектүү чексиз альдегидтердин түзүлүшүн альдегидтер менен кетондордың айырмашылықтарын салыштырасыңар ошондой эле альдегидтердин сапаттык реакцияларына байкоо жүргүзүп реакцияларынын теңдемелерин түзүүгө үйрөнөсүңөр анда эмесе сабактын биринчи максатында көрсөтүлгөндөй альдегид деген эмне деген суроого жооп алуу менен бирге аларды классификациялоого үйрөнөлүк альдегидтер карбонилдик бирикмелер же оксо бирикмелер деп аталат карбонилдик бирикмелер оксо бирикмелер молекуласында карбанил тобу кармалган чектүү углеводороддордун туундулары болуп саналат оксобирикмелер эки топко бөлүнөт альдегидтер жана кетондор алардын жалпы формуласын жазып салыштырып көрөлү кандай окшоштугун жана айырмачылыгын көрүп турасыңар альдегидтерде дагы кетондордо дагы карбанил тобу бар экендигин көрүп турасыңар демек бул окшоштугу ал эми айырмачылыгына байкоо жүргүзсөңөр бул жерде альдегидтерде карбонил тобу бир байланышы менен чектүү же чексиз углеводородтордун радикалдары менен байланышса экинчи байланышы аш сутек менен байланышып турат радикалдар эр тамгасы менен белгиленгендигин көрүп турасыңар азыр кетондордукун карайлы кетондордо болсо айырмасы карбонил тобундагы көмүртек эки байланыш менен тең чектүү же чексиз углеводородтордун радикалдары менен байланышып турат демек бул айырмачылык экен анда Алдегиттердің айырмачылыгын көрүп анын алдегиттік тобун жазып алсак болот көмүртектин атому кычкылтектин атому менен жана суутектин атому менен байланышкан бул топ алдегиттік топ деп аталат анда алдегит деген эмне алдегитке аныктама чыгарып көрөлү алдегиттер бул молекуласындагы углеводородтук радикалдар менен байланышкан альдегидтик тобу бар органикалык бирикмелер анда азыр мен силерге бир нече альдегидтердин түрлөрүн сунуштайын алардын түрлөрүн карап туруп классификациялайлы азыр силер көрүп турган формулада альдегидтик топ c о аш жазылды ал эми астында ch 3 үч 2 эки деген чектүү углеводроддун радикалы жазылды анда бул затты аташ үчүн мындай эрежеге таянабыз альдегидтик топтогу көмүртектин атомынан баштап 1, 2, 3 деп номерло жүргүзөбүз ал эми альдегидтер болсо чектүү углеводородтордун туундулары экен деген жогорудагы эрежеден эске салабыз дагы аталышын ушул эрежеге таянып атайбыз чектүү углеводородтордо 3 көмүртек атомы пропан проп деген мүчө менен уланган анда силер жазып ан мүчөсүн улайсыңар анткени ch ш үч с эки радикалы чектүү углеводородтун радикалы аягына аль мүчөсүн улайбыз бул альдегиттик топ с бар болгондуктан курамында аль мүчөсү уланды пропан аль демек бул чектүү углеводород болгондуктан ан мүчөсү уланды азыр чексиз углеводородтордун туундуларын жазып көрөлү мисалы молекуласында кош байланыш болсо анда чексиз углеводродтор деп өткөнбүз азыр силер көрүп турган мисалда цш эки c деген формуланы көрүп турасыңар анда бұл затты аташ үчүн жогорудагы эрежедегидей эле 1 биринчи альдегидтик топтогу көмүртектен баштап номерлайбыз 1, эки 3 деп атын атағанда, чектүүдөн айырмасы бул н мүчөсү менен айырмаланат мына ошондуктан пропаналь эмес пропен аль болот айырмасын көрдүңөрбү азыр силердин эсиңерде болсо керек чексиз углеводродтор үчтүк байланыш менен да байланышат деп өткөнбүз анда пропенальдын ордуна азыр үчтүк менен байланышкан пропенальдын мисалын жазып көрөлү бул мисалда силер көрүп тургандай CH үштік байланыш көмүртек андан кийин альдегидтик топту жазганын көрүп турасыңар номурлоону ушундай эле рэтте жүргүзөбүз альдегидтик топтогу көмүртекке дайыма бирди коюп андан кийин ирээти менен эки үч деп номурлоону улантасыңар анда бул зат кантип аталат чектүүдө пропаналь чексиз бир кош байланыш болгондо пропеналь азыр үчтүк байланыш болсо анда пропиналь демек бул чексиз углеводороддордун туундулары болуп саналат экен ушундай эле углеводородтор чектүү чексиз жана ароматтык деп дагы бөлгөнбүз ароматтык углеводродтордун жалпы формуласын билесиңер биринчи өкүлү бензол экендигин билесиңер анда бензолдук шакекченин өзүн жазып андагы бир көмүртектин атому суутегинин ордуна альдегидтик топ менен алмашат анда бул заттын атын атаганда бензоальдегид деп аталып калат бензолдун туундусу Бұл заттардың аталышын есіңерге сақтап алгыла пропаналь, пропеналь пропиналь бензальдегит келгиле Бұл Бұл формулаларды дағы тереңірек түшүнүш үшін, анализдеш үчүн үшін, силер бұл бул суроого жооп берүү менен ойлонуп көрөлү суроону окуйлу пропональ туура жалпы формула анда бұл суроого жооп үшін, азыр мен жалпы формулаларды сунуштайын Бірінші, с н n минус 1. Андан кейін альде топ c o h жасылды. Азыр екіншісін салыштырығыла. Емін айырмасын көріп тұрасыңар. Екіншіде c n h 2 n жоғырда минус 1 болшы. Азыр екіншіде плюс 1 болды. Андан кейін альде топ. Үшіншісін салыштыралы бірінші менен екіншіден айырмасы емін екендеген қарағыла. c n h 2 n 3 андан кейін альдегиттік топ COH 4 жоғыпты қарағыла жоопту жана альдегиттик топ анда сілер мақсатына мақсатына көңіл бурсаңар пропан аль альдегидине туура келүүчү жалпы формула қандай жазылады. мен силерге пропанальдын формуласын дағы бір жолу есіңерге салып сунуштап қойойын. Біз бұл формула менен жогоруда анда сілер жалпы формуланы қарап туруп эсептөө жүргүзсөңөр мен сілерге тура туура жоопту сунуштадым туура жооп экинчиси эмне үчүн туура жооп экинчиси жооптун туралығын текшерели бул формулага ылайык келеби пропаналь текшеребиз формулада CNH2N эки плюс бир деген жалпы формуладагы эрежени карайбыз дагы ушул пропаналь альдегитине туура келип жатабы аны текшеребиз Пропаналь алдегитиндеги радикал с ш үч c ш эки тагыраак айтсак чектүү углеводороддун радикалы жыйынтыктап жаза турган болсоңор c эки ш беш деп да жазсаңар болот анда формулага кое турган болсок көмүртек атомунун саны эки экендигин эске алып ндин ордуна экини коебуз мына ошондуктан с эки деп жаздык аш экини экиге көбөйттүк 2 деген санға 1-ді қоштық жиындықтап жасақ, ал C2, H5 болып қалады. Демек, бұл формула туыра келет екен. Мұна сілер формуладан олам түшінзің керек. Демек, CH3, CH2-не жиындықтап C2, H5 деп жазаласыңар. Азырқы формулаға демек, пропанал әлдегітіне бұл формула туыра келді. Туыра жоқ, мұна шонықтан екіншісі болып саналады. Анда артқа қайрылалық биз менен азыр жалпы формуласын тапқанды үйрөндүк анын формуласы CN, H2N, 1 плюс 1, андан кийин альдегидтик топ экендигин билдик анда пропенал, пропиналь жана бензальдегиттердин жалпы формуласы қандай жазылат карап көрөлү пропанальда ан мүчөсү а пропенальда н мүчөсү эки сутеке аз деп айттық анткени структуралык формуладан көрүп турасыңар кош байланыш деген сөз бұл екі сутеки аз деп айтканбыз анда жалпы формула кандай жазылат албетте экиге азайыш керек ал үчүн эки эн плюс бир эмес эки эн минус бир болот мына ошондо эки сутеке азаят пропинальдын формуласын азыркы пропональдыкын текшергендегидей кылып өз алдыңарча жазып текшерсеңер болот пропинальдыкын жазалы Пропинальдығы дағы екі сутекі азайып жатат, структуралық формуланы қарағыла. Қош байланыш, әлемі пропиналда үштік байланыш. Анда екі сутекі азайтса, жалпы формула қандай жазылады? cnh h 2 n минус 3 болады. Жоғыр минус 1 болған, азыр минус 3 болды. Дағы екі сутекі азайды. Мұна формуласын жазып алдық. Әлемі араматтық бірікмелердігі осы. C6H5 фенел радикалын қын а р деп белгилеп койсоңор болот демек бул бензальдегиттин жалпы формуласы деген жыйынтык чыгарып алсаңар болот мына азыр силер менен альдегидтердин жалпы формулаларын жазганды үйрөндүк Бұл жалпы формулаларды таянып силер өз алдыңарча алардын гомологиялык катарларын түзіп үйрөнгүлө биз менен азыр альдегидтердин изомерлері жөнүндө сөз кылалык изомерлер жөнүндө силерде түшүнүктөр бар анда алган маалыматтарыңарга таянып туруп алдыдагы суроолорго жооп берүү менен альдегиттердин изомерлерин айырмалаганды үйрөнөлүк анда бул суроого көңүл бурсаңар берилген формулада канча зат келтирилген деген суроо берилди мен силерге заттарды сунуштайм биринчи курамына көңүл бөлүп карап салыштырып отургула ц 3 үч ц эки с о ш экинчисин карагыла c ш үч андан кийин карбаксил тобу c ш үч окшоштугун айырмачылыгын жыйынтык чыгарып отурсаңар болот көмүртегки атомун суутег атомун кычкылтек атомун санап жыйынтыктап жазсаңар окшоштуктарын таба аласыңар ал эми айырмачылыктар болсо структуралык формуладан эле көрүнүп турат кийинки формуланы карагыла c ш үч c ш эки c ш эки андан кийин альдегиттик топту көрүп турасыңар кийинки формуланы карагыла бул жерде альдегиттик топ бирок айырмасы төртүнчү көмүртек бутактанып жайгашыптыр биринчиде деле астыңкы формулада деле төрт көмүртек мында деле төрт көмүртек бирок айырмасын карагыла түз жана бутактанган формасы бул жөнүндө силер менен өткөн сабактарда дагы өткөнбүз анда формулалар менен таанышып жыйынтыкталган та формуласын жазганга жетишкен болсоңор жоопторго көңүл бөлүп туура жоопту тапсаңар Бірінші жооп бир екінші жооп эки үшінші жооп үч төртінші жооп төрт Берілген формулада канча зат келтирилди анда мен сілерге, мисалдардын ар бирине токтолуп бағыт беріп кетейін. Бірінші мисалда альдегиттик топтон баштап номурлоо жүргүзсөк бир эки үч деп жазабыз азыр бұл зат менен жогоруда тааныштык бул пропанналь Екінші формуланы атын атағанда ұшындайлы эле менен атайсыңар бир эки деп номурлоо жүргістік айырмасы 4 көміртек болғандықтан анда 4 көміртекте бут деген мүшені ұлап улап үйрөнгөнбүз мына ошондуктан бутаналь болуп калат Бұл нормалдуу бутаналь бутактанган жок түз сызыктуу болуп болып анда кийинкисин атаганда мынтип атайсыңар пропанон пропаналь эмес пропанон анткени бул жерде кетон алынат экен айырмасы карбоксил тобу ортоңку көмүртекте жайгашып турат эки четинде радикал жайгашып турат ал эми кийинкисин карагыла эки метил пропанналь эмне үчүн эки метил экендигин радикалды карап туруп атасаңар болот номурлоо жүргүзгөндө бир эки үч деп номурлоо жүргүзөсүңөр с үч радикалы экинчи көмүртекте жайгашкандыктан эки метил пропанналь деп атадык бул түшүнүктүү болсо анда туура жоопту кабыл алсаңар болот мен силерге сунуштадым туура жооп төртүнчүсү төрт зат келтирилген аттарын атайлы пропаналь биринчи зат пропанон экинчи зат нормалдуу бутаналь үчүнчү зат төртүнчү зат эки метил пропаналь ал эми окшоштуктары эмнеде биринчи эки формуланы жыйынтыктап жазсаңар с үч аш алты о бир деп жазабыз санап көрсөңөр мына ушул сандарга барабар ал эми кийинки эки формуланыкын санасаңар с төрт аш сегиз о бир деп турат демек кийинки экөө бир изомер болуп саналат тагыраак айтсак нормальдуу бутаналь менен эки метил пропональ изомер болуп саналат ал эми пропональ менен пропанон изомер болуп саналат анда булардын жалпы формуласын с н аш эки н о деп жазып алабыз бул жалпы формула альдегидтерге дагы кетондорго дагы тиешелүү экен демек бул жерде силер изомерлердин түрлөрү жөнүндө таанышып жатасыңар класстардын ортосундагы изомердин мисалы менен тааныштык пропаналь альдегидтер классы пропанон кетондор классы экөө бир изомер ошондой эле нормалдуу бутанал менен эки метил пропаналь бул альдегидтерди гана изомери болуп саналат Бұл изомерлердің мисалдарын өзүңөр үшін жазып башка мисалдарды алып дағы алардын изомерлердин түрлөрүн айырмалағанды үйрөнсөңөр болот келгиле органик алзаттар заттар иретті ирээттүү ална алына қарап қарап Бұл схемаға схемаға көңіл бурсаңар схемада биринчи чектүү углеводород берилген екінші мисалды қарағыла, чексиз углеводород берилген үшінші спирт төртүнчү альдегид бешінші кислата, же болбосо карбон кислотасы деп тағырақ жазсаңар да болот анда бұл заттардан бір-бірінен қан тип алуға болатырғандығын айлануу реакциясын схемасын түзіп, Ал мисалдардын жардам менен иштеп көрсөңөр болот. Мен силерге ар бирине бирден өкүлү сунуштайын. Мисалы, чектүү углеводородко CH3, CH3 же болбосо бул этан C2H6 деп жыйынтыктап жазсаңар болот. Ушундай эле эки көмүртектин атомы менен калгандарынын айырмалап жасалы чексиз углеводороду анда екі көмүртектики CH2CH2 болот. Ал эми спирттерке болсо C2H5OH болот альдегидтердики CH3, андайын андан кийин альдегидтик топ COH о болот ал эми кислотаны болсо кийинки сабакта таанышабыз азыр айырмасын қарай бергиле алдегидтен айырмасы функционалдық топ альдегидте COH о болсо а ә, кислотада болсо COOH болот бул топ менен кийинки сабакта кененирээк таанышабыз анда азыр силер менен карап көрөлү акыркы төртүнчү мисалдан альдегидтен бешинчи класста кислотаны алууга боло тургандыгы схемада көрүнүп турат силер биринчиден экинчини экинчиден үчүнчүнү үчүнчүдөн төртүнчүнү алуунун жолдорун өз алдыңарча окуу китебиңерден карасаңар болот себеби булардын заттардын түзүлүштөрү менен касиеттери жөнүндө сөз кылганбыз ал эми альдегидтен кислотаны кантип алууга боло тургандыгын азыр карап көрөлү ц аш үч с о аш сунуштадым ал күмүштүн оксиди менен реакцияга киргенде кычкылдануу реакциясы жүрөт кычкылдануу реакциясы деген эмне экендигине көңүл бургула бул жерде альдегидтик топ кычкылтектин атомун кошуп алып карбоксил тобуна өтөт с о аш карбон кислотасынын функционалдык тобун жаздык ал эми күмүш болсо бөлүнүп чыгат теңдеш үчүн астына эки деген коэффициентти коюп коебуз бул реакция күмүш күскү реакциясы деп аталат анткени реакциянын натыйжасында силер көрүп тургандай күмүш бөлүнүп чыгат ал эми күмүш бөлүнүп чыкканда айнектин бетин каптап ар кандай идиштердин бетинде күзгүнү пайда кылат мына ошондуктан бул реакция күмүш күскү реакциясы деп аталып калды силер азыркы таанышкан зат уксус альдегидинен уксус кислотасын алууга боло тургандыгын көрдүңөр молекуладагы альдегидтик тобу бар ар кандай заттарды кездештирүүгө болот алардын баардыгы күмүш күскү реакциясына кире алат келгиле анда азыр силер менен алардын айрым мисалдары менен тажрыйбадан таанышып көрөлү анда тажрыйбага көңүл буралы глюкозада алдегидтик топ қармалған. күмүштүн оксидинен аммиак сосындағы ертмесіменен менен топтың топтун бар екендігін болот анда асыр колбага күмүштүн нитратын куюп алабыз ага аммиактын эритмесин куябыз андан глюкозаны куябыз аралашманы суу баннасына ысытуу керек реакция башталыш үчүн колбанын бетинде күмүш металы бөлүнүп чыга баштайт күмүштүн бөлүнүп чыгып жатқаны бұл убакытка көз каранды болот мындай реакция күмүш күскі реакциясы деп аталат күмүш күскі реакциясы альдегиттик топко сапаттык реакция деп эсептелинет бир нече убакыттан кийин колбанын түбүнө күзгүгө окшоп калат мына көрүп турасыңар бул реакциянын жардамы менен термосту жана балатынын жасалгаларын даярдоодо колдонушат биз силер менен бүгүнкү сабакта альдегидтердин бир гана химиялык касиети сөз қылдық Бұл кычкылдануу реакциясы же болбосо күміш күзгү реакциясы мындан башка да қандай реакциялар бар альдегидтик топторды кантип тануға білуге болот бұл жөнді оқу китебиңерден дагы кененирээк маалымат алсаңар болот анда эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти кийинки сабакта жолугушканга саламатта тургула